Asel. Asel. Ne oldu canım? Kaçan көйнөк үтүктөгөнү үйрөнөсүң ya. Ne жаман ütüktөлүп калыптырбы жаным? Бүгүн өзгөчө маанилүү күн экенин айтып эле кол сага. Азыр мен бат эле ütүктөп коем. Сен барып кофеңди ичер, мен столдун үстүнө дайындап койдум. Мен бат эле ütүктөп берем азыр. Бүгүндөн баштап чоң иштешкендерим Эркин Алтынбекович. Сизге эмне керек? Кофеби, чайбы деп чуркап турушат го дейсиң. Мынакей, чоң начальниктин көйнөгү да дайын болду. Бүгүндөн баштап жеке өзүмө таандык кабинетим болот. Ооба. Ал жумушка кимдин отурары чечилди беле? Чечилген. Бактиярдын да ою ошондой деп ойлоп жүрбөдүң беле? Бактияр ким болуп калыптыр? Ал бечара бир студент да. А мен болсо канча жылдан бери аякта иштейм. Андай болсо, бүгүн сенин жаңы кызмат ордуңду майлайбыз. Буйрса? Да. Сунгаманы алып бербейсиңби? Азыр жаным. Бол. Ушу сен үйдү жыйнагычам. Үйдөн эч нерсе таппайсың да. Мына жаным. Кандайсың, Жакшы. Не, өз начальниңе мурда өйдө көтөрүлөйүн деп чечтиң да. Апа, келгениңиздер жакшы болбоду? Азаматсың Аселтай. Бизди чакырып Эркиниңе майрам кылып берип атканыңа ыраазымын. Антпесе болобу эне. Уулуңуз да бул кызматты көптөн бери күтүп жүрдү эле. Мени башкаргандай сен кимсиң? Эне. Эркин акыркы учурлары өзүнөн эле кыжалат болуп эле кызын да кагып силкип урушуп салат. Бир нерсеге кыжалат болуп жүрөт. Ушу максаты ишке ашса, өзүнө келип калар деп ойлойм. Ошондой эле болсун. Ой, анын кылык мүнөзү тим эле атасын өзүн тарткан. Apa, atan geldi. Ата келди. Куттайм байке. Азаматсың балам. Кызмат ордуң кут болсун. Келиңиздер, апа, өтүңүздөр. Келиңиздер. Азыр. Ысык чай алып келем. Байке, начальник болгон кандай экен? Айтыңызчы. Кандайсыз, апа? Жакшы. Иштер жакшы эле. Мен алып эс алаңызчы. Жаман чарчадым. Мейли салсаң эс ал балам айланайын. Апа, келиңиздер, аштан алыңыздар. Алып алс. Эркин ишинен көптөн бери чарчап жүрөт, ага тарынбай эле коюңуздар. Эми бардыгы ордуна келсе, өзүнө келип калар. Баары эле жакшы балам. Эми чарчаса чарчагандыр. Кызым курсагың тойду. Апамдар келет деп айтып койбойсуңбу? А мен сага сюрприз кылайын деп ойлогом. Бүгүн сенин иш кызматыңды чогуу майрамдайлы деп. Сен эмне? Кызмат тууралуу туугандарым баарын айтып салдыңбы? Ал кызматка жана келесо Бактияр отурганын билесиңби? Сенин акылсыздыгыңан тууган уруктарым баарына уят болмой болдук. Неге сен эмес? Мен сенин мынча акылсыз аял экениңе такыр түшүнбөйм.
Жакшы кыз болуп жүр макулбу кызым? Апа, неге аттан бечинде ачыланып жатты? Жаным кызым, ошондо ойлоносуңбу? Атаңдын ишинде кичине кыйынчылыктар болуп калыптыр. Ага сен көп ойлонбо. Бардыгы жакшы болот, макулбу кызым? Бара кой кызым. Көп эштерди алганды унутпа. Жүгүр кызым. Макул апа. Ай, Ооруп кетти. не oldu? Ортолдум колуңду. Жок, эч нерсе эмес, кечеги бир нерсеге урунтуп алдым эле. Дайым эле сен урунтуп албай басып жүрөсүң, абайлабайсыңбы? Же бир нерсе өзү түшүп кетет сага. Деги жакшы элесиңби? Жакшы элеби колуң? Эч нерсе эмес. Жүгүрдүкпү? Азыр үйгө да барып үй жыйнаганга жетиш керек. Эркинге да тамак жасаш керек. Жүр кеттик тезирээк. Зимой под снегом птичкам очень непросто отдыхать. Ата, келдиңизби? Эмне үйүнүн катуу чыгарып алгансың? Маленькие домики. Куда наступает скоро? Башы ооруп чыкты. Кичине бурулайымчы. Тур, бар сабагыңды оку. Тур. Келдиңби? Кандайсың? Жумуштарың жакшы элеби? Мен эми түшүндүм. Менин ордума эмне үчүн Бактиярды койгон. Көрсөң жогору жакта туугандары бар экен. Капаланбай эле койчу. Жүр андан көрө тамак ичебиз. Курсагымды ток. Ичти. Окуп бүттүңбү сабагың? Жок, эсепти чыгара албайтым. Мунун эмнеси кыйын? Силердин мектебиңерде силерди эмнени окутат, я? Мындай. Мындан кийин мультик деген токтот, түшүндүңбү? Алдын мээңди иштет. Түшүндүңбү дейм? Түшүндүңбү деп атам? Апа, мен чындап эле математикада начарлап баратам. Кызым. Кечеки сен атаңдын урушканына кызым. Капаланбай эле койчу. Аз күндө атаңдын иши ордуна келсе дагы бардыгы жакшы болот кызым. Биз сага жардам беребиз кызым. Макулбу? Макул. Сен бардыгынан акылдуу кызсың кызым. Сен бардыгын жеңесиң. Макулбу? Молодец. Асел, акыркы күндөрү сени көп ойлончу болдум. Эмнеге? Турмушка чыгып эле билесиңби сен? Кандай шайыр кыз элең? Сүйлөшүп сөзүбүз бүтчү эмес. Сырдашып сырыбыз бүтчү эмес эле. Негедир акыркы күндөрү түнт болуп бараткандайсың го. Ооба десең. Бирок өзүң деле байкагандырсың. Эркин эмнегедир үйгө көп киши келген жактырбай калды. Айтчы деги. Жашооң жакшы элеби бардыгы? Жакшы. Баары жакшы санарбай эле койчу мен үчүн. Барчынар. Ишенген туугандарың менен кошо жогол. Кызматыңды акчага сатып алып, мени башкарам деп турасыңбы? Башкарпайм мен сага. Пропусканы таштап кел. Ушу пропуска элеби? Не? Ылайым кака өл пропускага. Эркин. Эмне болду сага? Кантип кетең? Эмне болгон сага өзү? Эркин. Анын кандай акысы бар мени башкаргыдай? Эне сүтү оозунан кете элек жатып, каадалуу начальниктей мени башкаргасы бар? Тим койсом? Мен башкарат да сен начальник болгонсуң. Укугу бардан деле. Демек, сен бага тарапта турбайсың. Демек, сен дагы мага каршы турбайсың.
Бүгүн Жылдызканы эжекеси мектепке чакыртыптыр. Эмнеге чакыртыптыр? Жылыска бир нерсе кылыптырбы? Жок. Сабагынан начарлап кетти дейт. Кээде себебин айтпай эле ыйлай берет экен. Бир нерседен чочуп, коркуп. Кайра дааратканага чуркай берет экен. Дааратканага жүгүрсө, анда коркуп калган го бир нерседен. Балким ушундай болотса керек. Асель, эмнеге сенин бетиң көгөрүп калган? Ал Иә. жөн эле. Сен дагы бир нерсеге урундум деп, кур шылтоолоруңду мага айтпай эле кой. Түшүнүктүү. Жүр андан көрө. Биздикине барып, кененен отуруп, шашпай сүйлөшөлү. Жүр. Барып үйдөн шашпай сүйлөшөлү. Ал сага көптөн бери кол көтөрүп жүрөт окшойт, 2 жылчы болуп калды. 2 жылча дейсиңби? 2 жылдан бери ушинтип жүрөсүңбү сен? Кетип калбайсыңбы? Эмне жүрөсүң бардыгына чыдап сен? Кетип кайда барам? Ата-энем алыста айылда. Жылдызды дагы атасыз калтыргым келбейт. Жылдыз бардыгын көрүп жүргөн турбайбы? Силердин уруш талашыңардын баарынчы. Мугалимде айтты дебедиңби? Ошон үчүн Жылдыз дагы стресс болуп атат да, туурабы? Силердин уруш талашыңардын айынан. Эмне чыдап жүрөсүң? Өзүңдү ойлобосоң да сен кызыңды ойлобойсуңбу? Эмне ажырашып кетсем эле кызымдын жан дүйнөсү айыгып калат деп ойлойсуңбу? Асель, мен сени дароо ажырашып кет деген жерим жокко. Эркин өзүнүн акылына келгенче бир аз өз-өзүнчө жашап турбайсыңарбы? Мен мындайга чыдамак эмесмин, билбейм. Кантип чыдап жүрөсүң сен? Алло, эне кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ооба, жакшы баары бизде. Жакшы. Сизге Жылдызканы бир жумадай жөнөтүп турайын дедим эле. Мейманчылап келсин дедим эле. Рахмат эне, рахмат. Эркин жүрөт. Жакшы. Бирок баягы ишинен кетип калган. Ал тууралуу айтпай эле коңуз Эркинге эне. Суранам сизден. Макул эне. Рахмат. Кайда жөнөдүң? Базарга продукт алып келген. Базарга ушунчалык боюнда болуп барыш керекпи? Эркин, мен дайыма эле ушундай боюнуп жүрөм го. Же эмне базардан бир начальник таап алгансың го? Эркин, койчу, кайдагы баарын эле ойлонуп табасыңдар. Каякта начальник? Бол, алды бетиңдеги боёңду баарын жууп сал. Неге жууйткем Эркин, мен арам Жууп сал боюсум? дейм Жок, мен сага. жууайм. Боюнат имиш. Жууайм мен. Жууп сал деп атам мен сага. Жууайм дейм Эркин, мен неге жуушум керек экен? Боёң бар, жууп сал деп атам мен сага. Жууме! Жуу! Жуугуну деп атам мен сага. Жуу! Жуу! Жуу атам!
Sen kayda? Кетем. Asel. Asel. Sen meni geçirçi. Bundan ары андай кылбайм. Мен сен менен бирге жашай албайм Эркин. Дайыма эле кечирим сурайсың. Ошонун ошол бойдон калат. Асел. Эмне болуп кеткенин өзүм да билбей калдым. Мындан ары эркекче сөз берем. Болгону жанагы бакага эле жиним келип. Түшүнсөң, мага да адилетсиздик кылышпадыбы? Асел. Менин эмне тиешем бар? Кызыңдын эмне тиешеси бар? А сен болсо элден адилеттүүлүктү талап кыласың. А сен үй бүлөң өзүң адилеттүүлүктү кылып жатасыңбы? Качан болсо ушунун ушул. Тажап кетинчи. Асел. Асел. Суранам, кетпечи. Мени кечир, Асел. Эгер сен кетип калсаң, мен тамырымды кесип таштайм. Кансырап өлөм. Суранам, сенден кетпечи, Асел. Асел. Кечир мени. Асел. Мен сени сүйөм. Мен сенсиз жашай албайм, Асел. Асел. Суранам, кетпечи. Асел. Мону болсо азыр монтип кыркып алабыз. Мындай кылып кыркып туруп, анан кийин бул жерлерин тиккенге даярдайбыз, көрдүңбү? Анан кийин курчагыңа койтуп гана кийгизип коебуз. Макулбу? Кызым, сага эмне болду? Келгенден бери эле маанайың эмне? Ай, бир жериң ооруган жокпу, балам? Жок, арыган жок. Апамды айланып атам. Эмнеге? Апаңа эмне бир нерсе болду беле? Айта кызым, эмне болду? Эмне апаңды атаң тартынтып атабы? Ооба. Жылдыз аны качан үйгө алып келесиз? Азырынча апамдыкында жүрө турсун. Ал жактанча эмеспи? Биздин үйдө эмне тынчтык жокпу? Же сен эмне? Апама баарын айтып салдың? Жок. Телефон чалалы апаңа? Ооба. Азыр телефон чалабыз. Чыныңды айтчы. Эркин, айткан жокмун деп жатам го. Ким ал? Апам. Эмнеге чалып жатат? Кызыксың да Эркин. Жылдыз ошол жакта болгондон кийин чалат да апам. Албайт го? Iya. Буларга эмне болгон я? Жөн эле барып келеличи. Эртең деле барабыз. Апа, барып келеличи. Опи. Алдыңа кетейин. Эртең барабыз. Жөн Болбой калды го, кой. Ай, эмне болду сага? Я, мени карачы. Алтыным десе. Ай, Сүйүнбек! Ай, Сүйүнбек! Кокуй, болбой калды бул кыз-ай. Апасын сагынып. Бол, алдыңа кетейин. Бол демей эле бар. Мына барабыз. Сүйүнбек, машинаны айда. Сен апама баарын айткан окшойсуң, Эркин, мен айткан жокмун. Сен! Менин туугандарым барды уят кылбай болдуң го! Эмне менин туугандарым барды уят кылбай болдуң го дейм!
Ne деген kadınsın? Bir kararap bir kararap durmasın. Elbet ne деген kadınsın? Bir kararap bir kararap durma. Seni öldürttürüm. Öldürttürüm. Bir kararap bir kararap durma. Ne деген kadınsın sen? Ne деген? Ne oldu? Bayke, kuvarın. Bayke, öldürsün. Bak dese beti çok. Karabaysın bunun bulganın. Kaysı betin menen karap durasın ahmak. Beti çok ahmak karap durganın kara. Men Asel menen Жылдыздын кийимдерин алган келдим. Апа, siz de bana karşısınız. Мен сага каршы эмесмин. Сенин кылык жорууңа каршымын. Келиним менен небереме кордук көргөзгөнүңө жол бербейм мен сага. Al beni sizge emne dep jamandadı. Уяты жок, уятсыз. Могу абириңди бөтөлкө менен кошо ичип салган окшойсуң. Айвандык касиеттен чыга элек болсоң, бас отур. Сүйлөш эле. Сага эмне болду балам? Мен сени тааный албай турам. Аччы эмес белең. Мен сени коргойм, эч кимге кор кылбайм деп. Кана ошол адам? Мен чоң ойгондо күчтүү болом истеди. Айыма коргойм, апа, үйдө болуңуз. Мен сага ишенем бала. Үйдө болуңуз. Сенин атаңан көргөн эле кордуктарың жетишет. Өз балаган ушуну көрөм деп эч качан ойлогон эмес эле. Уулум, эркектин эрдиги кол көтөргөндө эмес. Эркектин эрдиги өзүнүн үй бүлөсүн коргоп, жөлөк таяк болгондо. Өзүнүн бүлөсүн кордогон эркек ал эркек эмес. Андайды эли да сыйлабайт. Аны сыйрытмак салып туруп, ат менен сүрөсү дагы аздык кылмак. Сен атаңдын жолун жолдоп, өз өмүрүңдү бекерге өткөргүң барбы? Жок. Сенин аялыңда мен сенин атаңан кордук көргөндөй, сенден кордук көргөнүн каалайсыңбы? Жок. А кызыңчы? Кызыңды сендей болуп коркуп атасынан бүжүрөйүп отурганын каалайсыңбы? Жок. Ошол жакшыбы? Жок. Oğlum, бийлик мансап деген келет кетет. Бул дүйнөгө жылаңач келгенбиз, жылаңач кетебиз. Эң негизгиси адамдык касиет. Жакшы сөз бири-бирибизге болгон. Анан колуңда болгон нерсеге ыраазы болуп, Кудайга шүгүр деп жашаш керек балам. Эми баары өзүңдүн колуңда.